Бекем болгула, балбандар, бекем болгула. Тай, келиши тай. Келиши тай. Судьялар, жакшылап карагыла, судьялар. Нурбек палбан келет, Нурбек палбанга. Туугандар, бүгүн дагы Жалал Абад, Нокен, Кара Булак айылынан мындай дагы бир линия сатылат экен. Анда эмес, ака, мунун дагы маалыматын жакшы кылып элге бере берсек анда. Машалла, линия экен бул дагы. Жайхун дедиңизби? Жайкун уруктан. Жайхун. Бул деле ушу өзүбүздөн эмнеде, Улук аканын атынын баласы. Азыр могу Нурбек акелер чаап атат атасынын. Атасы өтө жакшы чарап атат. Атасы азыр улакка чабылып. Улакка чабылып атат азыр. 2 жыл, 3 жылдан бери улакка чабылып атат. Атасы зор жарап атат азыр. Жакшы. Торпок улактарды, эмелерди терип атат. Бул деле ошо 1 жаш. Жазга 1 жаш чыгат а? 1 жаш. Бул эми кечирээк туулуп калган, сал эмерээк, чагыраак. Кудай кааласа, өсөт. Жакшы. Энеси деле ошол жерде, атасы деле ошол жерде. Местный, таза өзүбүздүн кыргыз жылкы экен да, ака, а? Кыргыз жылкы. Жакшы. Энеси деле, атасы деле кыргыз. Кудду ушундай атасынын түсү дагы. Өз кашкалары эмес, өз. Атасын тарткан дең, а? Өз копия тарткан. Жакшы. Хош, эми мунун өспүрүмдүн деле бою өлчөнгөн эмес, а, мунун дагы, ака? Бунун деле бою өлчөнгөн эмес. Эми булардыкы билбейм. Эң негизгиси жеп ичиши, ден соолугу тазабы, ака? Жакшы. Куту колу таза, а? Кудайга шүгүр. Окей. Булар, ака, местный болсо, портерде деле көрө элек болсо керек, а? Чыгып көрө элекпи? Чыгып көрө элек. Хош. Деле. Кичине жетелеп бастырып, анан мунун деле атасынын видео сүрөттөрү болсо керек, ака? Видео сүрөттөрү бар. Атасынын бар. Болду, ошентип кылып бериң, ака. Мунун баасы канча болот эми, ака? Бул 110. Баасы 110 000 сом. 110. Көтөң линия да бул. Линия 110 000 сом. Жакшы кылып түшүп бересиз, ака, а? Ооба. Болду. Көрөсүң. Жакшы, аткылам аткармайын дегендерге мынакей. Азыр как раз алып туруп кой берүүбүз азыр. Талаага Зор. тең, а, мынакей. Көкүрөктөрү дагы жакшы экен жаныбар. Зор. Хош, болду анда, ака. Базарыңызды берсин. Жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын жаныбар.